Сиз угуп жаткан Марал радиосу өз уктурууларын экстер менен эксклюзив программасы аркылуу улантат. Микрофондо Майраш Базлакунова. Угармандардын эсинде жакшы белгилүү, буга чейин дал ушул программабызга биз мамлекеттик жана коомдук ишмерлерди көбүрөөк чакырчу элек. Бул ирет биз угармандардын көптөгөн өтүнүчтөрүн эске алуу менен студиябызга Кыргызстан мусулмандар диний башкармалыгынын мурунку азирети муфтии, белгилүү дин аалымы Чубак Ажы Жалиловду чакырдык. Кош келипсиз, саламатсызбы Чубак мырза? Саламатчылык, Аллах ыраазы болсун. Мына Тоо Этер жеринен баштайлык. Жаңылбасам, сиздин муфтийликтен кеткендигиңизге туура 6 жыл убакыт өтүп кетиптир, бат эле билинбей. Азыр өткөн кеткенге анализ жасап, сереп салып көрүп, ушул кайрадан ушул кызматка барсам, мүмкүн ошондогу ишке ашпаган тилектерди орундатат элем деген ой болобу? Бисмиллахи рахмани рахим. Чуу дегенде эле аябай ыңгайсыз суроо бердиңиз, анткени динибиз боюнча бир адам мансап теңсегендиги такыр мындай бир шаритка туура келбейт. Бирок ошондой болгон күндө дагы мындай бир бүтпөй калган иштер, ошол учурда мен кетирген кемчиликтерди кайра оңдогонго мүмкүнчүлүк берилсе, албетте башкача өңүттө жумуш кетмек деп ойлойт элем. Анткени адам ошол кырдаалдын учурунда ошол көп нерсени баамдай албай калат экен дагы, бүткөндөн кийин ошол нерсеге мындай сын көз менен карап, кайсыл кемчилик кетирдим, ошол кетирген кемчиликтерди кантсем оңдосом болот эле, жана кайсыл иштер бүтпөй калды, канткенде бүтмөк эле деген маселе. Айрыкча мен жанагы студенттик партиядан келип эле муфтий болуп калып, көп жаштыктын күчү менен көп нерсени мындай бир инерция менен ушундай бир реформаторлук адамдар таштаганым бар да, көп жагы жакшы жери бар, бирок ошону балким башкача өмүттөө келсе жакшы болмок деген ой кээде келет албетте. Барсаңыз ишти эмнеден баштайт элеңиз? Анткени мына сиз муфтийликтен кеткенден кийин эки муфтий алмашты, бирок алардын ишиндеги кемчиликтер боюнча байма бай эле угуп калып атпайсызбы? Мен биринчи кезекте муфтияттагы ар бир кызматкерге өзүнүн кызматын бермекмин, анткени ошол мен чейин деле, менин учурумда деле, азыр деле бизде бир эле муфтий иштейт, ал эми калгандарынын баардыгы муфтийге жардамчы катары гана кызмат көрсөтөт да, ар биринин өзүнүн функционалдык милдеттенмеси кайсы бир деңгээлде мындай бир жоктой сезилет. Ошондуктан биринчи кезекте ар бир адамдын өзүнүн мындай бир ишти талап кылуу милдетин жүктөмөкмүн. Экинчиден кадрлар менен жаңыламакмын, анткени бизде көптөгөн окууну бүтүп келген башкалар, көчөдө эле жүргөн учурлары бар, алардын тажрыйбалары бар. Анан үчүнчү маселе, мындай бир муфтият бир жамааттын гана мындай бир кыбыласы болуп калбаш керек дагы, Кыргызстандагы баардык мусулман жамааттарынын башын коштурган жери болуш керек. Мына ушул нерсени ишке ашырганга аракет кылмакмын дагы. Андан кийин мамлекет менен муфтияттын ортосунда кызматташтыкты жөнгө салуу керек. Бизде муфтият мамлекеттин кызматын аткаруучу эсепте, мамлекеттин молдосу катары кызмат кылат да, эгер бүчөң өлүп калса аны көмүш керек болот, же болбосо никесин окуп бериш керек менен. Мамлекетке кызмат көрсөтүү эмес, балким мамлекет менен диндин ортосундагы кызматташтыкты жөнгө салуу, масштабтуураак иш кылып, андан сырткары ошол мамлекеттин жеңилин жерден оорун колдон алуу маселесин ошол муфтият кантип жардам бере алат дегенди мындай бир жолго койгонун аракетинде болгон болор элем. Эгер мен жаңылбасам, сиз муфтийликке келип атканда мындай бир топ баягы ушул кызматта мындай талашуу, ич ара интрига орун алып кеткенде кимди кимди коебуз дегенде анан сиз келдиңиз эле. Эң биринчи айттыңыз эле, мен муфтияттын ичинде бир реформа кылсам деген изги тилегим бар депчи. Ошол изги тилегиңизди ишке ашырууга эмне тоскоолдук кылды же кимдер тоскоолдук кылды? Мен бүгүн эле Чынара Жакыпованын интервьюсун окудум, 24kg берген биздин мурдагы элге билим берүү министри. Анан бул киши дагы өткөндө Байболов таарынгандай болуп, бир аз таарынгандай болуп интервью берип атат да кичине. Анан бирок ошол кишинин мындай бир мага мамлекеттик чиновниктер тоскоолдук кылды дегендей сөзүн уктум да. Анан мага деле мына ошондой болду деп ойлойм, анткени өтө жигердүү аракет болуп, Москвада, Россиянын бир канча шаарларында, ал эмес Кувейтке чейин биздин өкүлдүк ачылып, анан Ошто атайын ошол муфтийнин мындай бир орун басары туруп, андан сырткары могу мамлекеттик тил боюнча, кыргыз тили боюнча, кечиресиз, мамлекет тили боюнча ошол боюнча иш кагаздарын жүргүзүү боюнча, анан эсайдин деген жанагы бухгалтериялык системаны киргизүү боюнча, андан сырткары ажыларды Бишкектен түз Аравияга чейин учуртуп учак алып баруу, мурда мындай бир жолдон токтоп жөө кете турган жерлер бар болчу да, айтор көп иштер болгон, баардыгы мындай бир банк аркылуу болуу сыяктуу
иштер реформалар көп ишке ашты. Анан эми биздеги жанагы чоң акырдан жем жеп жүргөндөрдүн жеми түгөнүп калганда сөзсүз түрдө каршылык көрсөтүшөрү маалым. Азыр ошолордун кээ бирлери түрмөгө түштү. Ошого мен мындай бир келер кезек бар экен деп ошого Кудайга мындай бир таң берип отурган кербезим. Ошондой иштер болгон чындыгында. Анан эми мен муфтий болуп шайланган учурда эч кайсы тараптын кызыкчылыгы кирбей калып ошол убакта кан төгүлүп аткан учур болчу да. Ошо окуялары болуп анан мындай бир уламалардын өздөрүнүн каалоосуна коюлуп калган иш болгон. Анткени ал эми мамлекетте тынчтык болуп турганда сөзсүз түрдө кээ бир органдар кийлигишип мына ушул киши болгондугу жакшы деп айтары бул туура дагы нерсе жана бар нерсе деп айтат элем. Абдышүкүр ажыбыз муфтий болду бир 10 күндөй жана көмүлүп атканда маркумдарыбыз шейиттер деп. Руслан ажы дегенибиз 2 айдай муфтий болду. Сүйүн ажыбыз дагы бир канча күн муфтий болду. Дагы бир муфтийибиз 2 саат муфтий болду. Айтор кан төгүлүп аткан учурда мына ушундай кырдаалда мени шайлап мен үчүн күтүлбөгөн жер. Эртең менен багымды токуганда эч оюма келген эмес, а 5 намазда мен Кыргызстандын муфтийи болуп шайланып отуруп калдым десем туура болот. Түшүңүзгө кирбей эле келген экенсиз. Жок, түшүмө келген эмес деп таатып. Айтыңызчы анда, сиз өзүңүз мындай эмне өзүңүз ачык айрым болгон адамсыз, менин байкоом боюнча баягы журналист катары. Анан бүгүн бир ачыгыраак маектешели деп сүйлөшпөдүкпү? Мындан улам сурагым келет, деги эле ушул муфтиятта уламалар кеңешинде мындай пикирлердин плюрализми же толеранттуулук деген түшүнүктөр сакталганбы, жашайбы? Толеранттуулук бул сабырдуулук деген сөз. Бизде бар сөзсүз түрдө, муфтиятта бар, уламалар кеңешинде бар. Ал эми өтө кадыр барктуу кишилердин кадыр баркынан улам өтө эле толеранттуулук өтүп кетебиз дагы айтыла турган сөздөр айтылынбай калган учурлар бар. Көбүнчө жанагы жеңистин эң ичинде кол сунса калып кетсин деген маселе бизде көбүрөөк орун алган. Деги эле мусулман дүйнөсүндө деле ушундай орун алган болуш керек деп айтам. Бизде авторитаризм өтө мааниге ээ, анткени кайсы бир адам даражасы бийик болсо ошол кишинин сөзү көбүрөөк угулуп калган учурлар бизде бар. Тагыраак айтканда мындай жаңжалчы катары мындай эсте калгысы келбейт эч кимден. Бул нерсе бар нерсе. Ар бир адамдын пикири эске алынабы? Ошол эле муфтиятта уламалар кеңешинде эске алынат эгер пикир айтылса, бирок пикир айтылышы дагы мында өтө кыйын да. Анткени сөзүңүзгө аралжыйм, мен бул суроону жөн жеринен бергеним жок. Анткени баягы муфтий шайлоодо мындай кулуардан тышкары бир башка ойлор, андан эфирде башка ойлор айтылып аткандыгынан улам ушул ооба боюнча кызыгат. Анткени жанагы чындыгында эле мына христиан ааламында дагы бар жанагы алардын чоң молдосу шайланган учурда талаштар көчөгө чыкпайт да. Ошол сыяктуу эле бизде деле көчөгө чыкпаганын каалайт элем. Өзүнчө диний саясатта ошол чоң жанагы биздин алыптар өздөрүнчө пикирге келгенде бир пикир гана карапайым элге чыгуусу мен туура деп айтар элем да. Бирок Атамбаев Чолпонда да берген жанагы бир интервьюсунда айтып атпайбы? Чубак ажы ар кандай сүйлөп коет, жанагы муфтий шайлоосунда бир сөздү айтты мага нааразы болуп какканы катуу болсо кийиз каз жер кирет деген сөзү бар деп ал кишиге мен аябай таңданганым. Ошого чейин маани бергендигинде чындыгында сөздүн баркын билген адам ошол сөздү туура түшүндү деп ойлойт элем да. Эми ошондой иштер болуп турат. Бул саясаттын өзүнүн мындай бир маңызы ушунда болуш керек деп ойлойм да. Ансыз болбой турган маселе. А бирок чындыгында бизде бардык эле пикир ачык айтыла бербейт. Ачык айтыла бербегендигин карапайым элдин мындай бир оюн төрткө бөлгөндө эле биз каалабайт элек деп ойлойм го. Сиз ушул муфтийликке баргандан кийин ысымыңыз коомчулукка абдан көбүрөөк атала баштады, абдан мындай популярдуу публикалык адам болдуңуз деп айткым келет да. Анан мындан 3 жыл мурун, тактап айтканда 2015-жылы парламенттик шайлоо алдында сизден баягы бата сурап маңдайыңызга көп келгендер болгондугун билем да. Ал түгүл бир ирет өзүңүз дагы менден бата алгандын баардыгы парламентке келди деп айттыңыз эле да. Курай ака бата жүрбөйт деген принцип менен иштедиңизби же марттык кылып сураган кишинин баардыгына бата берип келдиңизби? Курай ака бата жүрбөйт деген бул философиялык маани. Биз муну өтө эле жөнөкөй кылып алабыз да, бир эки тыйынга байлап коебуз. Бул таптакыр туура эмес маселе. Курай ака бата жүрбөйт деген батаны берген адам үмүт менен берет. Мен ошол жанагы парламентке келип аткан адамдарга биз бата берип тилек каалап атканыбызда ошол адилеттүү болсо, элге кызматын көрсөтсө деген үмүт менен ошондой бата бергенбиз. Биздин ошол жанагы тол аягыбыз мына ошол биздин тилегибиз болгон. Анан экинчи бир маселе бар да, адамдар үмүт менен келип мындай бир диний адам кайсы бир
элдер лидерде мындай бир үмүт менен бата келип атканда бир болбогон дүйнөнүн эки тыйын алданып кеткен бул ошол адамдардын көкүрөгүнө динге болгон үмүтүн өчүрүп коет деген түшүнүк бар эле. Андан сырткары ошол мени шайлоого катышып дагы бериңиз деген бата менен келишкен да биринчиден. Анан алар менен бир кайсы бир нерсеге мындай байланып калып эсептешип калсам анда ошол жерден биз менен алардын ортосундагы алака бүтмөгөн, анткени биз эми эсептешип бүттүк, сен да бизге бере турганыңды бердиң деген нерсе бар эле. Демек бул жеке менин өзүмүн дагы алкагыман чоңураак болгон, жалпы дин деген алкага байланып калгандыктан андай бир майда чүйдө нерсеге эч качан байланган жерибиз жок. Болгону алар менен талкуулашканда момундай мыйзамдар болсо болмок, мисалы үчүн бизде азыр ар кандай агымдардын каптап кетип аткандагысы, Кытайдын каптап кетип аткандагысы, кыргыздын мамлекет катары жоюлуп кетүүсү, кудай сактасын деген оор маселелерди мындай бир козгоп, эгер ушуларды ала турган болсоңор, мамлекеттин эгемендүүлүгү сакталып калуусу, туура диндин сакталып калуусуна салым кошула турган болсоңор, анда биз силерди колдоп батабызды берели деген пикирлер айтылынган. Мына ошону ошол кишилер дале тирүү бардыгы алар деле мен батабыз көбүнө тийген экен да анда э эми бата дегенде кандай, мисалы үчүн биз Кыргызстандын бөлүп жарбайбыз да, ким каалай турган болсо жакшы тилеги болсо ошолордун баардыгына жакшы тилегибизди айтабыз дейбиз, анан баардыгы кудайдын каалоосунда. Бирок ошолор жөн эле бата сурап келбестен өзүңүз да кошулуп катышып бериңиз деген учур болгон. Ооба, сиздин дагы ошол алардын да өтүнүчү болду, анан сиздин дагы каалооңуз болду болуш керек парламентке келүү үчүнчү. Бирок ошол кезде бир объективдүү себептерден улам деп түшүндүрүп атасыз, азыр ошол оюңуздан кайтып кеткенге ойлонуп азыр өкүнбөйсүзбү? Өкүнбөйм, анткени мен чындап эле көңүлүм болгон барганга. Бирок ошол учурда бирөөлөр бул партия менен барат экен дегенде башка партиянын өкүлдөрү алар жок, таарынган жок, алар башка диний лидерлерди издеп өздөрүнүн катарына кошуп атышты. Анан ар кандай агымдардын адамдары да кошулуп калгандыгын көрдүм, атын айткым келбейт. Анан мен ошондон диний адамдардын парламентке барууучулукту каалаган жокмун. Ошол жерде акинеге айтышып бири менен бир ар кандай агымдын өкүлдөрү анан Кыргызстандагы саясатты мындай бир чаң тупулоң чыгарып жибербей деген максатта мен баш тарткандан кийин калган дагы партиялар өздөрүнүн диний лидерлерди катарынан чыгарышты. Демек мен ошого өзүм салымды коштум дейт элем, анткени ошол партияларга кошулган диний лидерлер тагыраак айтканда молдекелер саясий жактан бышып жетилген болуп, же бизде ханеф мазхабты бекем кармангандар болгондо балким мен деле бара бермекмин, чогуу эле барып ошол жерден тил табышып иштей беребиз деп. Бирок маселе андай болбой калган себептен мен ошого өзүмдүн салымымды кошкум келди. Сиздин айрым билдирүүлөрүңүздөн улам анан саясий процесстерге кызыгууңуз абдан күч экенин байкап жүрөм да. Ал түгүл эл өкүлдөрүнүн айрым жазган мыйзамдарына дагы өзүңүз пикир калтырып, анализ жүргүзүп жүрөсүз да. Сизди эмне үчүн саясат мынчалык тартып турат өзүнө? Эмне бир кызыктуу жагдайы бар сиздин баамыңызда? Менин баамымда биринчиден пайгамбардын осуяты бар: кимде ким жалпы мусулмандардын иши менен алектенбес, ага кызыкпас, ал бизден эмес деген сөз бар да. Эгер биздин башыбызды бирөө жеп кетип аткан болсо же куйругубузду жеп аткан болсо, ага биз маани бериш керек. Менин башым аман болсун, бирок калган жерим ит жей берсин деген түшүнүк бул мындай бир эки жүздүүлүктүн түшүнүгү деген сөз да. Ошондуктан мен мындай көбүн эсе жеке мындай диний билим алган адам катары эмес, балким Кыргызстандын жараны катарында мен сөзсүз түрдө кийлигишким келет, жана баардык адамдарды ушул активдүүлүккө мен чакырат элем, анткени биз унчукпай кое бере турган болсок анда биздин эл өкүлдөр ар кандай иштерге барышы мүмкүн, ошондуктан аларга контроль керек, анткени биз төлөгөн салыктын эсебинен булар ошол жерде олтурушат, биз шайлаган эсептен булар ошол жерде иштеп атышат деген сөз да. Айтыңызчы, саясатка негизи өзү ушул эле молдолордун, деги эле дин ишмерлеринин таасири бүгүн канчалык деп ойлойсуз? Динчилдердин саясатка аралашуусунун пайдасы канчалык, зыяны канчалык? Мындай деги эле кооптуу эмеспи? Кооптуу. Эгерде ошол өлкөдө диний сабаттуулук аз болгон болсо, биздин өлкө сыяктуу бизде динге кызыгуу күч, бирок диний сабаттуулук дагы деле жолго коюла элек. Ошондуктан мен кооптуу деп айтат элем, анткени ошол диндин маданиятын, диндин мындай өзөгүн мындай бир так четкере түшүнө албай туруп өзүнүн каалоосун дин деп айтып алган учур бул өтө кооптуу жагдай. Ошондуктан мен муну колдой албайт элем. Ошол себептен мен жанагы алтын чакырылышта өзүмүн мындай бир каалоомду мындай бир четке кагып өзүмүн атымды алып койдум десем туура болот, анткени чындап эле өтө кооптуу маселе. Анан экинчи маселе, биз саясат канчалык кийлигишип атабыз деген сөз да, чындыгында биз кийлигишкен жокпуз, балким саясатчылар бизди ошол өздөрүнө кошуп алып, кааласак каалабасак ошону менен упай топтогусу келген аракеттер сөзсүз түрдө бар. Ошондуктан биз мындай бир өзүбүз саясатка ошол дин ишмерлери өзүнүн позициясын билдириши керек да. Мындай
өз позициясы бар, алар кошобуз десе эле кошулуп кетпеш керек. Албетте, биз алар кошобуз дегенде эле мындай бир кулактан жетелеген, мындай бир элчип кеткен жерибиз жок. Бирок биз дайым өзүбүздүн граждандык позициябызды же болбосо илимий позициябыз сөзсүз түрдө билдирип турабыз. Бирок ошолордун ушундай бир аракеттер болгондугун биз дайыма баалап жүрөбүз да. Бирок ошолордун айткан жанагыдай аракеттеринен кийин биз өзүбүздү кайсы бир деңгээлде коргонуу катарында же өзүбүздүн позициябызды андай эмес мындай деп билдиргенге мажбур болгон себептен сырттан караганда биз саясатка киришип кеткенде таасир калтырат. Парламентте деле бир топ эл өкүлдөрү менен мамилеңиз жакшы экен деген угуп билип жүрөм. Алар менен сиз жолукканда саясат тууралуу көбүрөөк маектешесиңерби же баягы адамдык, диний жана башка баалуулуктар жөнүндө көбүрөөк укугуңуз, сүйлөшкүңүз келеби? Мен досторум бар албетте парламент иштеген, алар менен ар кандай темаларда көбүнесе ошол мындай бир мамлекеттин келечеги коопсуздук туурасында, дин темасында жана кээ бир ошол убакта көтөрүлүп аткан мыйзамдар туурасында, анан ошол алардын мындай бир кээде бир мокукту кылбаса мокуктугу туурасында айтылып ачык айтасызбы? Ошо ачык эле айтылат. Кадимкидей алар келип кээде таарынганын билдиришет, кээде ыраазылык айтышат. Көбүнесе мындай бир жанагы кыргызда бир сөз бар, бакырчактын баары жакшы, бакырып турса дагы жакшы деп мен ачуу сөздөрүмө кээде рахмат айткандар бар. Кээ бирөөлөр чычалап кетет да, мен ойлойм чычалаштын кереги жок, анткени парламентке чыгып алган адам мага эч ким акыл үйрөтпөйт деген сөз эмес да, бул акылдуу болуп кет деген дагы сөз эмес. Ошондуктан элдин арасынан чыккан айрыкча ошол элдин арасында мындай бир лидер деп жүргөндөрдүн сындарын көтөрө билүү парламентарий үчүн өтө зарыл эсептейт элем. А бирок кээ бирөөлөр сын айтсаң эле дароо чычалап кетет. А сын айтуунун формасы ар кандай болот да, ошондуктан парламентарий сүйлөгөн болсо эле ошого сабырдуулукта отуруп калып уга берип анан башка бирөө сүйлөсө көчөгө чыгып алган туура эмес. Ошондуктан айтылган сындарды туура кабыл алат деп ойлойм. Анан туура кабыл алып жүрүшөт. Эжелер бар, карындаштарыбыз бар, бир туугандарыбыз бар, анан ал эмес кыргыз эмес улуттагылар дагы бар сөзсүз түрдө. Алар менен дагы мен жакшы мамиледемин, анткени мен Кыргызстанды мындай бир колдогондорду колдойм дейт элем. Жана айтып өтпөдүңүз, кээде бир маселени 5-6 ирет айтууга туура келет депчи. Негизи бир суроого бир 15 жолу жооп берсең дагы сурай берген же өзүңүз айтып жеткире албай кыйналган учурлар кездешеби? Кездешет. Анткени бизде жанагы бул тажатпайбыз? Жок, тажатпайт. Сары пресса деген бар, айткан сөзүңдү башка жака бурат. Мисалы үчүн Лунара Мамытованын бир айткан сөзүн башка жака буруп жибер деп муну актай албай жүрүп атат да. Негизи саясатта жүрбөгөн адамдар ошол кээде туура эмес сүйлөп алышат дагы, туура эле пикирди айтам деп. Бирок ошол жеткирүү формасын мындай бир аз кененирээк тандап алган себептен ыңгайсыздыкка учурап актанып жүрө берген учурлар бар да. А бул кездешип калат. Анан жеке мен өзүм ар кандай суроолор кээде өмүр бою бир суроону берет, мен балким ошону 156 жолуккан болушум мүмкүн да. Бирок менде ошол суроону берип аткан адам жаңы адам болгондугу үчүн жаңы суроо катарында мен баалагым келет. Ошондуктан менде чоң кичине, жаман жакшы, майда чоң, улуу кичүү деген суроо болбойт. Ар бир суроо ар бир адамдын өзүнүн пикири болгондуктан мен баардыгын урматтаганга аракет кылам да. Жанагы неме, жанагы кино өнөрүндө мындай сөз бар да, жаман роль деген болбойт, жаман актер деген болот дегендей, жаман суроо деген болбойт, жаман жооп деген болотчу. Ар бир суроо өзүнчө гениалдуу. Кээде сиздин эфирлерди угуп калып анан бир суроону бир сааттын ичинде 2-3 жолу бергенде мындай жадабай түшүндүрүп атканыңыздан улам ой жаралат да, мүмкүн мен тажап кетет белем жана эле айттым эле депчи. Эми бул дагы сабырдуулук болсо керек. Айтыңызчы, азыр мен сизден дин өкүлү, ишмери катары эмес, алым катары эмес, жөн гана жаран катары, коомдун бир жашаган өкүлү катары сурагым келет. Парламент жөнүндө айтып атабыз, сиздин саясатка болгон кызыгууңуз жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Бүгүн парламентте кимдер отурат? Деңгээлиңиз кандай? Көбүнчө аттарын айтпай эле коеюн, бирок жалпы баа бергенде бизде чала сабатта капа болушкандан эмес, болгону мага көп айтышат, сиз аттарды айта бер, ошондуктан бул саясатта туура эмес деп. Бирок жанагы ар ким өзүн табалап болуш керек. Бизде сабатсыздар көп отурат, бизде байлар көп отурат. Байлар дайыма коркок болушат, анткени мисалы үчүн эгерде свет өчүп калса өлкөдө, ошол кембагалдар жашаган жер митингден чыгат, байлар жашаган жер митингдерге чыгышпайт да, анткени буларда коркунуч бар. Анан ошондуктан мындай бир бизде байлар жана мындай чала сабатсыздар отурган себептен көп учурда бардыгы эмес мындай бир мындай өтө эле башы ийгич парламент болуп калды деп ойлойм да. Мындай өзүнүн позициясын билдирбей калып азыр аз кичине чыгып атышат, бирок кээде жакшылап баамдап отурсаңыз башка бир кызыкчылыктын аркасында сүйлөп атканда таасир калтырат. Мисалы үчүн жеке мен өзүм мындай бир толук түрдө мындай бир
ушул кызмат кылып атат деп мен ыраазылык билдире албайт элем да. Эми жакшы жагдайлар өтө көп албетте, бирок эсептешүүлөр дагы деле ошол ыңгайына жараша жооп берүүлөр, башка нерселер, айтышуулар, өч алуулар, кайым айтышуулар орун алат дагы. Мамлекеттин кызыкчылыгы деген жалпы кызыкчылык көп учурда экинчи орунда калып кеткендегиси ачык эле коюп көрүнүп калат. Сиздин оюңуз боюнча бүгүн эр жигитке көрүп бере турган нерсе эмне? Эр жигитке көрүп бере турган нерсе бул биринчи кезекте патриоттук, анан билим албетте, сөзсүз түрдө ыймандуулук керек. Принцип мааниге ээби? Албетте, ошол патриоттуулук деген ошол принциптүүлүктөн тура турган нерсе. Чубак мырза, мына азыр сиздин ысымыңызды билбеген киши жок деп мен айтып өттүм. Эл көзүндө жүргөн адамсыз, анан алардын коомдук саясий көз караштары гана эмес, жеке жашоосу дагы дайыма элдин көзүндө болуп турат да. Мындан бир жылча мурунураакко деп ойлоп атам, экинчи нике күткөнүңүздү баардык массалык маалымат каражаттары, социалдык түйүндөр абдан кызуу талкуулап чыкты эле да. Албетте пикирлер ар кым болду, эки никенин деги эле азабы менен арманы көп экенин жазышты. Мен сөздүн төркүнүн сизге түшүндүрдүм деп ойлойм. Бул эми биздин кыргыздын салтында жат көрүнүш эмес. Эгерде мен Манас атабызды, Семетей Сейтектерди мисал келтирбеген күндө дагы Сүймөнкул Чокморов баш болгон, Чыңгыз Айтматов төш болгон, жок, Чыңгыз Айтматов баш болгон, калгандар төш болгон биздин мындай бир лектордун баардыгын айтсам туура келет. Анткени бул биздин салтыбызда бар маселе. Албетте булардын баардыгы мындай бир жөн эле ушундай салтыбызда бар экен деп үйлөнгөн жери жок. Ар кандай социалдык жагдайлар, ар кандай бир нерселер коштоп отур десем туура болот да. Эми алар ошол убакта мындай бир интернет деген жок, СССР деген жабык мамлекет болгондуктан бул ачыкка чыкпай калып калган да. Биринчи никеден ажырашып, экинчи никеге үйлөнүп туура албетте, бирок алар эки үй бүлө менен катташып жүргөндүгүн элдин баардыгы эле билет, бирок ачыкка чыккан жери жок. Экинчиден, мен бул маселени дагы өзүм жарыя кылган жерим жок. Болгону менин табиятымда жалган айтуу деген сөз жок. Мен канчалык ачуу болуп чындык айтам, менде суроо беришкенде ошол суроого мен жооп катары гана айттым. Балким башка бирөөлөр айтпай деле коюшу мүмкүн эле, бирок мен кудай астында жашырбаган нерсени элден жашыра албаган ачык адаммын. Балким менин чубак ажынын бактысы дагы ошол учурда, бактысызы дагы балким ошол нерседе болгон болушу мүмкүн деп ойлойм да. Анткени чындап эле калп айта албайм. Менден бирөө кечирим сурап суроо берген адам, ошондо мен сизге суроо берип коюптурмун, мен сизди тегеретип өтүп кетет деп ойлогом, бирок сиз туура ачык айттыңыз дейт. Мен ачык айттым, анткени пайгамбарыбыз айткан мусулман адам калп айтпайт деген сөз бар. Азыр баардыгы жакшыбы? Азыр Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр. Баардын башында деле Кудайга шүгүр жакшы болуп турган, эч кандай болгон эмес. Бирок жанагыдай ар кандай, мисалы үчүн, жеке менин ишмердүүлүгүм, мен кармаган исламга мындай бир көө чапкысы келгендер көп аракетти кылышты бул боюнча. Анан анын баардыгын тарых таразылайт. Балким баардыгы ордуна келгенден кийин, балким бир канча жылдан кийин бул боюнча бир чоң макала же башка бир китепче деле жазылса боло турган болуп калды. Ким ушуга салым кошту, ким ушул жерде жалган сөздөр, жалган кагаздарды чыгарды, жарыя кылды, жана ошон үчүн ага канча акча келди сырттан, кайсыл фонд аркылуу, кайсыл банк аркылуу канча акча келди, жана ошол нерсеге кандай үйлөрдү сатып алды деген сөздөрдүн баардыгы айтыла турган учур келет деп ойлойм. Ушул үй бүлөңүздө ушундай өзгөрүүдөн кийин, мисалы сизден баягы мурдагыдай эле үй бүлө бүтүү же ажырашуу жана башка жагдайлар боюнча акыл сурап келгендер көбөйдүбү, же тескерисинче мындай салкын тарта түштүбү? Менден кайра көбүрөөк көбөйдү жана жакшыраак пайда угуп башташты деп ойлойм. Анткени жеке мен өзүм башыма өткөргөн тажрыйбада бул нерсеге салымын коштум. Анан мисал катары бир мисал айтсам, Ош шаарында мен лекция өткөрдүм бир күндө эркектешкен аялдарга. Эркектердин саны 12 000 ашкан жок, аялдардын саны 15 000 чейин жетти Сулайман тоо мечитинде. Мен ойлогом аялдар такыр келбет болуш керек да, анткени ошол жанагы окуядан кийин биринчи жолку чоң лекция болчу да, 15 000 жакын аялдар келип атпай калды. Анан ошондон улам демек бул биздин окуя, биздин жашоодо бар нерсе экендигин мен көрдүм. Анан экинчиден, мен калп айтпаган себептен жана мен өзүмдүн угармандарыма, менин мындай бир мени менен мамиле болгон адамдардын баардыгына мен ушундай мамиледемин. Ачуум келсе ачуума ачык эле айтам, таарынсам таарынчыма ачык айтам. Ошондуктан алардан балким бир аз таарыныч болду, бирок убакыттын өтүшү менен алар маселени туура түшүндү деп ойлойм. Анткени менин окуямдан улам көп адамдар дагы ачыкка чыгышып, үй бүлөлөрдүн мындай бир чечилбеген маселелер чечилди деп мен ойлойт элем. Анткени бизде ушул маселе мындай бир ачылбаган жарадай болуп келген маселе болчу да. Азыр сиз айтып отурсаңыз эсиме түшүп атат, сиз ушул окуядан кийин маалымат каражаттарында талкуу жүрүп, өзгөчө жарандык активисттер мындай катуу сизге каршы чыга баштаганда, сиз айттыңыз, мен бир топ парламентте отургандардын никесин кыйып бердим деп, аларга бир мындай арканды алып сыргытып коюп, чочулатып койгон жоксузбу? <с
чындыгында аябай жакшы эми. Мен аны ошол убакта күткөн жокмун да, ушундай болуп кетеринчи. Мен да аябай көргүм келип, чындыгында көп адамдар чубага же ойлонгон бир кадам таштады, депутаттар унча калбай калды ошол себептен деп. Ошондой эле болуп калды окшойт. Бирок мен унчуста деле каршы эмес элем. Бул боюнча Исхак Басалиев сүйлөдү, бирок ал кишинин өзүнүн деле интернет булактарын 2010-жылы ушундай бир маселеси болгон экен да, ушул сыяктуу маселе болгон деп сөз чыкты. Андан сырткары дагы бир канча адамдар сүйлөгөн боюнча мен изилдеп көрсөм, ошолордун баардыгында эле ушундай окуялар бар экен да. Анан ошондуктан мен эмнеге үчүн алар сүйлөбөй калганына чындап таң калдым. Алар балким сүйлөй берсе мен капа деле болбойт элем. Мүмкүн сиз ысымдарын айтып койсоңуз эмне болуп кетет эле. Шундай эле кызык окуя болду. Сиз баягы коомдо сизди кудайдан кийинки эле кудайындай сезген адамдар да бар экенин мен баягы журналист катары эл аралап байкап калдым да. Алар сизден дайыма үлгү алгысы келет, сизди турагысы келет. Анан өзүңүздү идеалдуу адаммын деп эсептейсизби? Жок, албетте. Сиздин мүнөзүңүз, жүрүм турумуңуз, ал түгүл кийинген кийимиңизди турагысы келгендер да бар да. Мен дайыма айтам, мен идеалдуу эмесмин, мен мусулманмын, бирок мен ислам эмесмин. Ошондуктан менин кемчиликтерим дайыма бар. Мени туура эле деп айтпайт элем. Мен болгон ошол идеалдуу адам болгон пайгамбарыбыздын образын айтып бергенге аракет кылам. Муну кыргыздын макалы айтып кеткен, молдон айтканын кыл, кылганын кылба деп. Менин кылганым баарыңарга милдеттүү эмес, анткени мен инсанмын, адашып калышым мүмкүн. Кийген кийимимде, башка нерсемде сөзсүз түрдө менде кемчилик кетет, аны мен дайыма билип турам. Ошондуктан мен эмес, балким мени ээрчиген адамды пайгамбарды туура кыла деп мен дайыма айтып келем да. Мен өзүмдүн идеалымды айта албайм, бирок менин жакшы сапаттарым көп. Көп китеп окуйм, мисалы сынды кабыл алам, чындыкты дайыма сүйлөйм, анан мындай бир нерсени жашыргым келбейт. Ошондой эле мен уурулукка аябай каршымын, жана дин үчүн, акыйкат үчүн, мамлекет үчүн, манас үчүн, өзүбүздүн дүйнө таанымыбыз үчүн мен дайыма аракет кылам. Ушундан үлгү алса албетте болот деп айтат элем, бирок телеги тегиз деп айта албайт элем. Сиз өзүңүз да айтып калдыңыз, көп китеп окуйм депчи. Албетте үйүңүздү көргөнүм жок, бирок үч бөлмөңүздүн ичи толтура китеп экендиги, ал түгүл Түркиядан үйүңүздү сатып китеп алдыргандыгыңыз жөнүндө мен укканым бар да. Анан чыны менен эле мен дагы суктанам сизге. Ушул китептерди, ушунчалык баягы баяндарды окуп жүрөсүз, башка коомдук иштериңиз бар, ошонун баардыгына кайсы убакта үлгүрөсүз? Сиздеги энергияны каяктан аласыз же уктабайсызбы? Мен уктайм, уктайм, кадимки уктайм. Канча саат уктайсыз? 8 саат уктайм бир күндө, болжолдосом уктайм. Түштүктөн аракет кылам кээде, ушу кабинетте уктап алам. Бул Японияда ушундай бар экен, эгер түштүктөбөсө иш жакшы болбойт экен деген. Эң жок дегенде 10 мүнөт уктап алам. 10 мүнөт, мен жарым саат уктап алам кадимкидей. Мен кадимкидей бассейнге барам, кадимкидей мончого барам, кадимкидей ат мингени барам, кээде балдарым менен футбол ойногону барам. Анан мен кантип айтсам болот экен, окууга болгон окуу менин милдетим катары дагы, менин хоббим катары да калыптанып калган болгондугу үчүн мага ийгилик болуш керек. Самолетте кетип атканда, кезек күтүп атканда эле эмес, мен муну китепти көтөрүп келдим, эгерде башталганга чейин 10 мүнөттө мен дагы бир нерсе пайда көрүп калсам деп жолдо окуп келейин деп ойлогом да. Анан ошон үчүн мындай убакытты бошко кетирбегенге аракет кылабыз го деп ойлойм. Анан окуунун техникасын өздөштүрүү керек. Эгерде бир адам бир күндө мисалы үчүн 100 бет, 200 бет окуса, бул нормал деп ойлойт элем да. Мен бир күндө 500 бетке чейин окуй алам. Эгер кыргыз тилинде болсо, араб тилинде болсо, андан азыраак албетте. Эгер өтө илимий тема болсо, андан дагы азыраак болушу мүмкүн, бирок мындай күн сайын окууга аракет кылам. Экинчиси, молдокелер бул илимий адамдар, диний адамдар, врачтар сыяктуу болуш керек дагы. Күнүгө чыгып аткан жаңы проблемаларды изилден окуп үйрөнүп, анан ошого жооп тапканга аракет кылыш керек. Жеке эле мен диний адабияттан сырткары биздин көркөм адабият, эмне болуп атат, дүйнөлүк адабият, кошуна өлкөлөрдүн адабияттарын окуганга аракет кылам. Өзбекстандан чыккан бир мындай маселени ошол исламдын призмасында караганга аракет кылсаңыз керек. Албетте, албетте. Анан экинчиден биздин салтыбыз боюнча кандай, көбүнчө биздеги манастан, семейден издеген аракет кылып, ушул окуяны биз кантип караганбыз? Мисалы үчүн жанагы биздеги үчүлүк, жетилик, кыркылык деген боюнча бизде манаста жыл эме аш келет экен. Көкөтөйүн ашы, көпчөрдүн башы депчи. А демек анан мен ойлодум, биздин кыргызда эстүү эл дагы эмне үчүн деп карап көрсөң, илимий негизде шарият боюнча ашка каршылык жок экен да, көрдүңүзбү? Демек кыргыздын салты менен биздин динибизди мындай экиге бөлгөн бул такыр туура эмес да, анткени биз мусулман катары дагы, улутубузду сактап келген эл катары дагы мындай бир улуу эл экенибизди мен күнөткөн сайын ошого акылым, көзүм жетип, ошого мындай таң берип келем чындыгында.
А бирок чоң атам айткан ашмет ташмет айткан деген жөжөмөк ишеним келбейт. Мен ошол азыр эми жазууга түшүп калган манастын варианттары боюнча изилдеген аракет кылам. Эми сизди жакшы билгендерди кызыктырган суроолорго жооп алып калайын. Сиз капа болбоңуз. Албетте бирөөнүн чөнтөгүндөгү каражатты санагандын өзү бул маданиятсыздык. Бирок ошондой болсо дагы сизди эң бай адам деп айтып калышат экен. Анын үстүнө ушу сиздин бир жакшы маалашташтарыңыз жөнүндө көбүрөөк айтышат. Анан баяндарды окуп ошондой көп каражат топтоого болобу же болбосо жана өзүңүз жогоруда учка айтып өткөндөй чоң чоң фонддор сиздерди каржылап гонорар төлөп турабы? Эгерде бай дегенде руханий байлык десе мен эң бай адам деп айтат элем. Анткени чындап эле менин китепканам абдан жакшы бул боюнча. Анан эгерде материалдык байлык деп айта турган болсо, менин көк жерде үйүм бар. Ал көк жерде үйүм, мен арышындагы үйүмү сатып алмаштырып үстүнө машинемди кошуп бергем. Бирок келгенде биздин 75 квадрат метр үстү жабылган үйдү замандаш партиясы өтүп кеткен Мухтар мырза ошону баштан аяк куруп берген. Келип анткени мен муфтий болуп турганда үйүм эки эле бөлмө болчу, ошол үйдүн эки бөлмөсүндө калганы гараж. Шип болуп чатыр болуп отуруп анан балдарым ооруп калып, мен муфтий учурда балдарым баардыгы ооруканага жаттык, суук тийип калып, ошону раматылык Мухтар байке угуп анан үйдү оңдоп берейин деген эки жыл макул болбой койгом. Мен үчүнчү жолкусунда мен азыркы Нурислам Ассалям фондунун башчысы Нурмухаммад Миңбаев ортого түшүп, анан башка бир досунун үйүнө биз квартирага чыгып, Талгат бейдин, анан ошол үйдү ошол замандаш оңдоп берген. Ошондон бери бир мыйык алмаштырган жерим жок. Былтыр гана 10 жылдан кийин бир жолу ремонт кылдырдык, обойлорду кайра чаптап чыктык. Ага мен бир кандай бир сом кетирген жерим жок, болгону лампочкаларды гана алмаштырып турабыз. Мухтар раматылык бейиши болсун, Самар деген бир тууганы бар, ошондон бери алар менен мен кызуу катташам. Ал эми айдап жүргөн машинем RAV4-иште турат. Муну ошол анда мурда Камри машинени сатып алганбыз. Аны бизге Толман Строй деген ошол жигит ошол белекке берген, ажыкы сабактарга барат кестеп, мен өзүм машинемдин акчасын жарымына анын берген акчасын кошуп алып, ошол машинени сатып кайра ушул машинени алганбыз. Андан башка катталган биздин байлыгыбыз жок. Анан мен сабак берем Ислам университетинде жана бир канча журналдарда мен редактор болуп иштейм, ошол жерден каражаттар келет. Андан сырткары атайын фонддор чыгарган лекциялар окуп бергенде лекциялар үчүн гана каражат төлөнөт, андан башка мындай бир эме жок. Андан сырткары кээде кээ бир досторубуз менен чогуу бизнестерге аралашып калган учурлар бар, ошолордун акчасынан мен акча кошуп, мисалы үчүн үй алып саткандарга кошулуп калган учурлар кездешет, темир алып саткандарга кошулуп калат. Бирок көпчүлүк учурда мен каражат жок болгон үчүн аларга кошула албай калган учурлар кездешет. Дин алдарынан дагы ошондой жакшы ишкер чыкчудайбы экен? Абдышүкүр ажы өтө чоң ишкер. Анткени бул киши Орусияда гектарлаган жерлеринде картошка эгип сатат, анан жыл сайын бизге алып келип биз Кыргызстандын баардык медреселерге үшүрүм берет. Биздин муфтийибиз Сары Таш менен иштейт, бал менен иштейт, башка менен иштейт, мына ушундай аракеттери бар сөзсүз түрдө. Сизден кандай ишкер чыкчудайбы? Менден ишкер чыкчудай эмес. Ишкер чыкчу анткени өнүмдүүлүк жокпу? Балким ошондо мен мугалим үй бүлөсүн тарбиялап өскөн үчүн биз китепке жакын болуп калдык окшойт дагы. Андан башка нерсе менен мындай бир мен, бирок мен балдарыман чыкса деп аябай аракет кылат элем. Анан бирок мен жеке өзүм мындай бир эки жолу башымды салып көрдүм, бирок чоң бизнестерде мен мындай көп ийгилике жете алган жокмун десем болот. Анан майда чүйдө нерселер менен алек болуп кетем. Балдарымдан ишкер чыкса деп тилек кылат экенсиз, ал эми өзүңүздү баягы күтүүсүз деле ушул медресеге барып окуп калган тургансыз. Анан азыр ушул сиздин мына азыр эми менимче өкүнбөсөңүз керек, ушундай белгилүү аалым болдуңуз, 10 жылдан ашуун билим алдыңыз дегендейчи. Анан ошолорду өзүңүз анализ жасап көрүп, анан балдарым да менин жолумду уласа экен дегендей тилек барбы? Же заманга жараша эле ишкерчиликке кетсе экен деп ойлоносуз? Жок, менин 3 уулум бар. 3 уулум бар, үчөөнүн ар кимисине каалаган жолун мен сунуш кылат элем. Кыздарга да 2 кызым бар. Анан бирок сөзсүз түрдө мындай бирөө жолун жолдой турган болсо, менин китептеримди алып калса, анан мисалы үчүн анткени бул илимий мындай бир маселе чыкылымдап кетет да, анан менин аркама келгендер чоок ажы мына сөздү кат айткан экен, туура айткан экен дегенде ошого туура түшүндүрүп бере турган бирөө болсо, балким мен жазылып аткан китептерим кайрадан чыгарып элге тартуулай турган болсо, албетте бул жакшы маселе болот эле. Бирок бул алланын тагдыры менен боло турган маселе. Мен кичүүсүн ушул жолдо болгонун каалайт элем, анан бирок эч кимди мажбурлабайго деп ойлойм. Кызыгуу барбы алар? Аларда кызыгуу бар, албетте кызыгуу бар, албетте кызыгуу бар. Сиз бир топ жылдардан бери чет өлкөдөгү мекендештериңизге барып, ошондой баяндарды окуп келип жүрөсүз да, анан эмне өзгөрүүнү байкай алдыңыз? Ушул дин жаатында башка өлкөдөгү мекендештердин сабаттуулугу кандай экен? Орус эң жакшы. Анткени Орусияда биз насад медиада көп адам катталган, анан пайдалануучулардын саны 50 миллиондон ашкан ичак эле. Пайдалануучулардын саны, катталуучулар 100 миңден ашкан.
ошол эң биринчи орунду орусия турат. Бардык аймагына барганда ошол салактар тынбай угуп, анан биринчиден булар ошол динден ажырап кеткен жери жок, башка агымдар кирип кеткен жери жок. Экинчиден мекенге болгон байланыш дагы деле турат. Үчүнчүдөн булар тилин сактап калды. Анткени ошол биздин салактарды кайсы үй бүлөдө угулса, ошол үйдө сөзсүз түрдө кыргыз тили жашап аткандыгына биз күбө болуп келебиз да. Ошон үчүн экинчиден биздин Орусиядагы биздин мекендештердин абалы жылдан жылга жакшыргандыгын биз барганда кадимкидей айырмачылык болуп турат да, кадимкидей шаардык болушуп, кадимкидей мындай бир жаңы маданият көтөрүлгөндүгү билинип турат. Ал эми Европаны, Американы кыдырып көргөндө деле ошол жактагылар деле бир жаңы кадамга мындай жаңы кадамга бут таштаганда көрүнүп турат да. Анан интеллектуалдык өңүттөн алып караганда дагы биздикилер бардык жерде алдыга тынбай кетип атат. Анткени мен барган жерде ошол жерден өнөр үйрөнүп калгыла, окугула, жөн эле мындай бир акча эле кайра кетип калбагыла деп көбүрөөк багыт берип жана тапкан акчаны бул жака бир мындай жөн эле аштоого эмес, балким өнүктүргөн өзүн ошого жумшагыла деген боюнча көп багыттуу маселе айтам. Анан ошонун адамдар пайдаланып атабы, ушундай ийгилике жетиштик деп айтса, кадимкидей мен сүйүнүп калам. Мисалы үчүн азыр Чикагодо биздин такси айдаган азыр мурдагыдай көп эмес, балким булар көбүнчө жанагыдай айти технология кирип ошол иштеп аткандарын көрүп кадимкидей мен мындай бир көңүлүм толду десем туура болот да. Орусия деле мына ошондой. Мисалы үчүн мурда барганда мындай бир жупун иштесе, азыр болсо бардыгы мындай бир элит мындай бир жакшы иштерди иштегендерин көрөм кадимкидей. Бир жолу Арбатта бир мен отелде жатып эсесе, анан мен жапондор деп ойлоппун да, анан кирип эле сүйлөп атам да, бүт эле жапондор ээлеп алыптыр кайсы иштегендер десем, ажеке биз кыргызбыз дейт. Мен кыргыз, мен айттым таптаза болуп кеткен турбайбыз, тырмактарыңа таптаза десем, биздин шарт ушундай дейт, кыргызбыз дейт да. Аябай ыраазы болдум чындыгында эле, биздин кыргыздар ушундай экен деп. Бул дагы өнүгүүнүн бир албетте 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 багыты болсо керек. Албетте. Анан экинчиден бизге караганда сырттагылар Кыргызстандагы окуяларга көп сарес салышат. Анан диний маданият боюнча дагы алар алдыда. Анткени биз кыргызында жүрөбүз деле жүрө беребиз да, тиякта болсо артта калып калбайын деп, анан жанагы жалгыздын жары кудай дегенде ал жерде чочун жерде мындай кудайга жакын болгусу келип көбүрөөк маалымат алгандыгын мен көрүп кадимкидей ыраазы болуп калам. Азыр сиз социалдык түйүндөрдө абдан активдүүсүз да, баардыгын карап үлгүрөсүзбү же атайын бир балдарыңызды иштеп ошолор отурабы? Жеке мен өзүм карайм. Анткени мен жанагы китеп окууну тез өздөштүргөндө, маалыматты кароону тез өздөштүрөм. Аны өздөштүргөндөн кийин сиңирип алуу дагы өзүнчө бир талант болсо керек. Ошого мен таң калам, кудайдын бергени. Анткени баары эле бериптир анда сизге. Ошол мындай бир калып калат да, анан кимдир бирөө боюнча сүйлөшүп атканда ошол жөндөгү маалыматтардын баардыгы менде көз астыма келет кадимкидей. Мисалы үчүн бир жолу тегерек үстөлдө Булжурова айым менен сүйлөшүп калганда, ошол кишинин сүйлөшүп атканда эле ал кишинин мен билгенден бери тарыхынын баардыгы мени астында экранга жазылгандай туру да. Мисалы үчүн ага сияне суусу төгүлгөндө мунун жолдошуга түшкөндүгү, анан бул киши иран элиси менен жолугуп салым төрткө түшкөндүгү, анан майраны кайын подружка болгондогусу кийин кетип калгандагы дагы ошолордун баардыгы мындай бир мындай кудайым ушундай бир мүмкүнчүлүк берген деп ойлойм дагы. Кадимкидей картина болуп астыма коюп койгон жерде туруп турат да, анан сүйлөп атканда эмне үчүн бул сөзүн өзгөрттүм, мода пикири мындай эле, эмне үчүн мындай болуп калды деп анализдегенге мага бир салым берет. Анан ошол сыяктуу эле мындай бизде саясатта болуп аткан окуялар дагы мындай катары менен Айтматовдун мисалы үчүн дайыма ошол киши жөнүндө чыгарма окуп калганда, кайсыл чыгарманы кайсыдан кийин жазды, эмне үчүн ошол ушундай пикирге өттү, пикири мурда мындай эле кийинчерээк бул багыт тандап алды дегендей бир мындай бир аналитикалык мындай ой жүгүртүүлөр мындай бир балким менин канымда ушундай бар деп ойлойм да. Келип азыр ойлоп көрсөм сизден мүмкүн жакшы журналист чыкмак. Балким ошон үчүн мен кече эрнес казы менен сүйлөшүп айттым да, мен бир передача уюштурсак берүү, мен журналист болуп анан адамдар келип ошолор менен суроо жооп кылсам, балким ошолордун мындай бир ача албаган жагын мен ачып бермекмин, Акылбек Жапаров келсе мисалы үчүн депчи. Эмне үчүн сиз бешинчи каналдан сурап атасыз? Сиз бизге кайрылсаңыз мүмкүн ал аянтчаны биз түзүп беребиз. Мен бул боюнча кайрылгам сиздерге, бул убакта балким унутуп калган болушуңуздар мүмкүн. Анан мен эрнес менен кокустан жолугушуп калып, анан ошол жерден айтканга туура келип калды. Бирок ал деле силерге деле айтканга мен мындай бир мүмкүнчүлүгүм бар деп ойлойм. Аябай кызыктуу болмок чындыгында. Чындыгында да, анткени баягы журналист, аналитик болуш деген өзгөрүү. Мисалы үчүн Отунбаев айым эртең менен келип кетип атпайсызбы? Ошол киши боюнча жанагы мен акчада суроолорум бар эле да, анткени кээде пикирлерин билдирет дагы. Бизде ошол кайчы пикир айткан үчүн ошого каршы боло беришет. Ошон үчүн кайчы пикирди айтканды дагы мындай бир салмактуу кылып айтканды үйрөнсөк биз. Далилдери менен ошого суроо бергенде, далилди суроо бергенде ошого канчалык жооп берилет деген сөз да, бизде экранды айтып коюп качып кетип калабыз дагы, мындай диалогго баргандан биз көбүнчө кача беребиз да. Мен табиятымда дайыма
түз эфирге элинге аракет кылганым ошол качпагандан аракет көрөм да. Ошон үчүн менде балким кемчилик көп кетиши мүмкүн, анткени мен түз эфирден качпайм. Бирок кээ бир учурда адамдар ушундан кача бергенден улам мындай бир аларга суроо бериш кыйын болуп айтып айтып кетип калат, анан эмне болсоң ошо бол деген. Ошон үчүн мен ушундай бир көрсөтүү болсо, уктуруу болсо аябай кызыктуу болот деп ойлойт элем да. Сиз бүгүн бизге канчалык деңгээлде ачык маектер алдыңыз анда? Мен жашырган эч нерсе жок деп ойлойм. Болгону кээ бир сындар ушунчалык айткым келсе дагы мындай бир этикет сактап айткан жокмун, бирок калган сөздөрдүн баардыгында мен жалган жок деп ойлойм иншаалла. Чоң рахмат иншалла, анда сизге дагы бекем ден соолук, ийгилик каалайбыз. Бар болуңуз, илимди ошол жалпы журтка билгизип айтып жүрүңүз. Рахмат силерге да, Кудай таалам жакшылыгынан кем кылбасын. Айтканыңыз келсин. Thank you.